Булар трансформациядан өткөн эмес, мына бак. Ушинтип эле алып, Неме- эң учунда алып эле. Депутаттардан трансформациядан өтө элек бул жерчи. Трансформациядан өтө элек бул жер. Ушул жер азыр мына трактор менен мынандай кылып туруп, чийип коюп берилип кетти. Мына биздин айылдан бул жерде эч ким жок. Бир адам бар. Бир адам жок. Ошон үчүн биз ушинтип сиздер келген үчүн көйгөйлүү маселелерди айтып калайлы деп ушул сөздөрдү сүйлөп атабыз. Мына ушундай кандай билип атабыз да, мына мына бакка чейин, жерге чейин тартылган. Бул жерде айыл өкмөт дагы билет. Былтыр эгин эгилген болсо да? Жер адисан билет. Эгилгенби? Быйыл дагы айдасындагы дагы эгин эгип чыгасың. Арендага алган бала бар да берди. Анан муну ого айтпай эле жер чекке берип. Ошо келишим бар да, аренда келишими кана, айыл өкмөт? Барбы келишим? Бар. Барбы? Бар. Да, ошо келишим күчүндө калсын дагы, ошо бергиле, ошол айдасын, быйыл дагы эгин эксин мындай кылыпчы. Зиян Исламович, бүгүн Турсунбек молдосовдун тапшырмасы менен бүгүн кечинде бүт баарын айдатып салабыз мунучу. Айдатып, бул жер берилбейт алсака. Бүгүн техниканы алып келебиз. Берген соң чоң Полный бак эле айдатабыз. беричи. Аябай соң бакты Кыйылып кетти. бөлүп берип, али кимге таркатып барып кыйып жок кылышты да. Бул аябай сонун бак эле. Жоңоталар эккен багыл ошол жерде. Жесем. Же 36 болсо балдар бардык жерге. Арендага берди, ошол бар жок. Бар. Берилген бака кызыл китеп бүткөнбү же болгон эмеспи? Бардыгына. Сиз жооп берсеңиз элге. О, Жумакан эженин үйүнөн баштап бул жагын айтып атпаймынбы. Облисполком токтому менен 2015-жылы согласованный генплан түзүлүп, таркатылып берилип кеткен экен деп айтып атам го мен Былтыр силерге. күзүндө берилди деп. Былтыр Эгин эгилген да бирок. Ошо билген эмес да. Ошо 2014 түзүлүп, ошол жерде ажыратылып калып атпайбы. Ака, эмнеге анан мына Аткорунбас, Кызыл Абадтан эки айылдан бир адам алган эмес, чужой сатылып атат да азыр булчу. Оптом келди да, сатылып атат. Ошол мезгилде мен иште болбосо, мисалы үчүн, туурубу, кимге берилген, мага информация берилбесе, мен силерге эмне деп жооп беришим керек? Сиз 2 жыл Сапи, алдындагы сен билбесең, мен өткөрүп эми алгандан келдим, эки кийин жыл ушул болду жерди деген. сураса болобу эле? 4 жыл болуп атат азыр. 4 жыл болду. Сен 4 жылдан бери келип, мен бирөөнү казып кагып өлчөп бердим. Чечишиңиз керек да, ака, сиз чечишиңиз керек. Негизичи. Э, алганда ушул жерди эмне деп алдыңар деп сен чечишип беришиң керекпи? Же сөз Сиз эмне деп алдыңыз ана жерди? Жок, алдым, оны мен сатып алдым оны. Жок, сатып алдыңызбы, эмне алдыңыз? Эмне деп алдыңыз? Мына сизден сурап атам. Ооба, мен берди А алдым. келдиңиз, сиздин китебиңизге да мен кол коюп берген, болуптур, ушул жер сиздин чегиңиз экен деп, туурубу? Ооба, битте жакшы мен алыпмын, оны эми сатып алганмын. Эми сатып алсаңыз дагы, башкасы да ошол, ошол сиз дагы ошол кыйындар, ар кыйындар алып койгон экен, ошолордон сатып алдым. Мага жөнөтүп кой видео. Жарайт. Ал техника келет, бүт баарын айдайт. Мынау элдердин ошо мынау аукцион болгон жерди эмне кылабыз? Ошо 70 канча миңге сатылды деген, ошо 1 миллион деп неме кылган жерди эл билген эмес. Бир гана дүйшекең алып барып качыштырып коюп элдин көзүнө. Ушул жерди сура деп атат, эмне кылабыз деп атат. Мынау мен деле алат элем деген угуп атабыз ошо. Темный кылып жең ичинде. Катыштырган. Эми мындай кылабыз. Эми аукциондун өз тартиби бар да. Эгерде жалгыз эле бир киши катышса, ол аукцион өтпөсө керек менимчечи. Ошо күйөөсү менен катыштырып туруп, ошо немени бир тууганы бар экен, ошо барып отургузуп коюптур. Көзү көрбөй жетип. Просто документ ушу Кызыл Абадтыкы. Уже сүйлөшүлгөнбү? О, бизге чейин болгон экен. Териштирели анда, териштире. Ошо териштирип берсеңиз жакшы. Эми мындайда ана азыр Сайпакан жер адистин айтуусу боюнча 2005-жылы мынандайдын негизинде берилип кеттир деп атат азырчы. Ушу берилип кеткенден кийин эми ушул берилген боюнча калды да эми, туурубу? Же мына депутаттарга трансформацияга кылынды деп кол коюлбаса, 2005 берди деп туруп, сиз азыр кутулуп атасыз бул жерденчи. Эки мында кутулган жери жок. Азыр айдатып эле деп атпайбызбы? Айда быйыл эгин сепкиле, анан биз териштиребиз, анан көрөбүз, анан көтөрөбүз бар документтердичи. Берилгенби, берилген эмеспи, текшерели да баштапчы. Берилип кетип адамдар келип Баягы атат. биздин сураган жерде эле айдоо жер болуп турат. Ошого деле арпа эгип турган. Адамдар качан гана үй салат, о кызыл китеп алгандан кийин анан үй салат. Кирсин, мына эртең кызыл китеп берген кишилер турат, мына биз билбейбиз атат. Сатабыз деп. Мына госрегистрдин башчы бу жерде турат азыр. Кандай билбейсиң, айлана? Баардык жерлер кызыл китеп го. Бар го, билет. Токтоп берели же бар. Сатабыз деп атат эме. Жадын ака. Сатабыз деп келип атат да, милерге, элдерге тааныштарына айтып. Жерди айдасын, болсо мындай уруш чыгат. Билбейм десең, айланып кетейин, билбейм дегениң эле жаның чыгып кетет. Ооба, сатабыз деп атат. Ким үй алат, ким жер алат, сатабыз деп атат. Жилип коюп, мына жерде сатабыз деп. Өзү негизи баардыгы 2005 эле шылтоо. болуп атат. Ушу шылтоо, өлгөн адамды немесе коюп коюп атышат. Баардыкты билишет, 2005ти шылтоо кылып атат, баягы өлүп кеткен өкмөттү шылтоо кылып атат. Өлүп кеткен өкмөт берген токтомду жок. Күзүндө тартылды. 2005 болсо 2006 тартылыш керек эле. 2015 болсо 2016 тартылыш керек эле. Былтыр тартылып берилип, кызыл документтер бүтүп атпайбы? Биякта иш чоң болуп атат да. Оптум алып, чекти сатып атышат, а элдер бир да чек ала. А бүгүн эртең бирөө келип айдата турган болсо, ол кызыл документин алып келип, мен менен урушат. Сен эмне айдатып атасың дейт. Ооба. 2005, 2010 берилген айыл өкмөт өлүп кетти го, Рамалга Асан ака. Ошонун жок. Эмнеди көрсөтүш керек? Ооба. Мага деп Дуалдарга илип коет, мына жерде бакта мындай чек сатылат. Кызыл китеп эмес, жердин эчтекеси жок эле. Мына 2 жылдан кийин документ болуп, сразу былтыр мына үй туруп кетти. Ким ченеп берип атат? Ошо Түнү келип асмандан эч ким түшпөйт. Өзүнүн эле жер адистер түндөсү да келип тартып кеткен. Түндөсү архитектура, жер адиси. Жер адиси деп атасыңар да. Сиз барып катыштыңыз, катышпадыңызбы? Булар мына жер адистер турат. Вообще билбейбиз дейт. Дайым айтсаң билбейбиз дейт. Билбейбиз. Карастан келип тартып берип коюп атат дейт. Билбейм, мына жер адистер турат. Келип тартпайт бул жердечи. Ана дагы Ушу отсадырдын өзүбүздүкүлөр келип. Балташ ака, мына деле билбейм деп, бу жерлер 2 жылдан бери тополоң болду, акыры айыл өкмөттүн кимисин сотко бересиң барып? Ооба да, баары билбеймге чыкса, анда ким билет бул жерди? Архитектурадан бирөө келдиби? Булар ооз эки эле ушинтип эле баса калды. Бөлүнгөндө. Түндөсү келип тартып кетиптир да. Көрбөдүк да биз. Бул жерде элдер эч ким билбейт. Бул жерде эч ким билбейт экен. Анан жол салып койдук, ана чертеждон чызып коюп турган. Ошондо билип атабыз да муну. Колдорунда Бу жерде бир адам бир чек алган жери жок. Бул бакка деген неме кирген өзү чекке берилбейт деген. Ошону бузуп эле мына үйлөр салынып кетти да уже. Болуп кетти беке. Бул жерде менин атам, бабам болуп иштеген союз маалында. Жөлүк болот эле мына жер. Мына жагы алма, жүзүм баардыгы эмеге тартып жатат эле мынабы. Эски үйдөн кийин. А 2 жылдын ичинде сразу үй тургузуп уже кетип атат бери. Документти кылып эле бир адам башында бир адам да бу жердечи оптум эле сатып атат. Ону мына карапайым эл ала албайт да. 500 миңге сатат. 500 миңге бир чекти ала албайбыз азырчы. Ошондой болуп атат. Бул аз-аздан секин Бар тараптан бирөө бир чекке алган жок бу жерде. 2010 жылы берилген токтомдор менен жүрөбүз, көтөрүп алып эле мынантип элечи. Кызыл-Абад деген айылда 300 жашоочу эме жок. 1985 жылкы балам ушумалычан 4 балалуу болду, квартирада жашап атат. А 87 жылкы балам дагы квартира, ол дагы неме? Чеги жок, жер ала албайбыз. 79 балдарын үйлөп, кыздарын эрге бере тургандар отурат азыр, чек ала албай ака. Жүргөн адам чек ала албайбыз мына өз айлыгында. Сатылып атат. Тур бар бул жерде райондуку. Мына жер быйыл эксек, быйылдан кийин договор узарылабы, эмне болот? Аренда жер мисалы. Бактын орду мына категория, бактын категориясы эле Кашарадан бери жагы. Азыр мына үй түштү, үй эмне болот эми? Ушу жердин ордунда, аренда жердин ордунда азыр. Биз ошо үйдүн жамбашы забордон мына жерге чейин эле. Азыр үй түштү мына. Бир сот немени сатып алып, чекти үйдү салып, 2 жылдын ичинде тургузуп койду. 1 жылда тургузуп койду. Жок, сатып алды да. Жок, мен деле деп атам, сатып алып, келеп коюшту деп атам. Кимге барсам чек жок десе. Общий канча сотик жер бир сиздики? Меники 1 гектар жер. Жерде айыл башчынын 1 гектар жери бар. Кайрел экеники бар, Түрдел экеники бар, айыл өкмөттө иштеген 50 соттен, булардын 50 соттен. Анан айыл башчыга айтсам, жер сеники, өзүң күрөш барып эмеге бер деди, сотко бер деди. Эми бул жер өзү айыл өкмөттүкү болуп атса, айыл өкмөттүн өзү эмнеге сотко берет? Болду, бүгүн азыр кечки амал айдатабыз ака. Эми кулатак силерди азыр. Бүгүн кечки амал мен айдап берем. Анан ошо ким-кимиң территорияң менен ошо эгиниң кыла бергиле. Эгип тура бергиле, чекке болбойт. Азыр мына бул облустун губернатору турат, Зиян Исламович, акимибиз турат. Эми ар кандай суроо бере берсек да болбойт да. Бүт баарын укту. Бүгүн мен айдатып берейин мына жердичи. Анан ошо аренда боюнча иштеп тургула. Анан документтерди көтөрүп текшерели. Анан документти көтөрүп текшерели, туугандар. Ооба, туура. Документти текшериңиз. Болду, сүйлөй берсек болбой калат. Болду. Ол узарбай мынан кийин. Бул бактын категориясына калабы? Ошону айтты да. Калабы же? Мына, урматтуу интернет колдонуучулар, бул 30 Адыр, Ош облусунун Кара Суу районундагы 30 Адыр айыл өкмөтүнүн Живпром айылындагы жердин багыты, бак экен, бирок ушул чекке берилип кеткен деген жүйө менен бүгүн президенттин Ош облусундагы өкүлү өзү жеринен келип, дал ушул жер менен таанышып, элдин көйгөйүн. Жеринде чечүү аракеттерин жүргүздү. Бул жерде райондун акими Турусбек Ногоев, айыл өкмөт башчысы, 30 адырдын тиешелүү жер адистери, кадастр, архитектура жана башка кызматтар келип, мына ушул сиздер картада көрүп турган жерлерди 4 сотиктен кылып чек араларын бөлүп белгилеп койгон экен. Мына ушул жерлер чекке берилбей тургандыгын айтышты. Бүгүн кечиндеси айыл өкмөт башчысы жерди айдатып, кайра ушул арендатор дыйканчылыгын улантат. Тагыраагы чекке берилбейт деген чечим чыгарылды. Маселе өзүнүн жеринде, ордунда чечилди. Азыр президенттин Ош облусундагы өкүлү жергиликтүү тургундар менен жолугуп, көйгөйүн жеринде чечип, тиешелүү тапшырмаларды берип, эми кайта кетип жаткан чагы. Мына ушундай видеону бөлүшөбүз. Ой пикирлерди калтырыңыздар комментарийге. Дагы кайсыл айыл өкмөттө кандай жер көйгөйлөр бар, ушул боюнча комментарийге калтырсаңыздар болот. Ошентип сиз да айттыңыз да, жетет бир айыл.